ушундай жоопкерби десең, эркекке караганда аял мээримдүү го. Мына мээримдүү ким? Мээримдүү, аял мээримдүү. Кудай өзү мээримдүү го. Карасаңыз, Кудайдан кийинки эле кудайлык сыпат аялдарда экен, энеде экен, кызда экен. Эркекке караганда аял көтөрүмдүү го. Кудайда көтөрүмдүү да. Эркекке караганда аял чыдамкай го. Чыдамкай. Кудайда чыдамкай да. Эркекке караганда аялдын амалы жакшы иштейт го. Күлүмүш болуп, мактамыш болуп. Кудайдагы амал сыйкыры канча? Амал деген сыйкыр. Аялдын тили таттуу го. Жердин бейиши керек болсо эне деп берилет. Эне төрөйт, эне жарата алат, а эркек жарата албайт да. Ошондуктан чындап эле, мисалга, сен улуу балаңан сурайсың да. Сен жоопкерсиң, улуу кызыңан сурайсың. Анысы кандай? Кудай аялдан сурайт экен. Аял сен улуусуң деп. Аял сен жаратуучусуң деп. Земля матушка деп деле атпайбы? Жер эне деп. Неге жер ата деп койбойт? Момун мусулмандар, сиздер жаңыласыздар. Бейиш эненин таманында деген сөз. Бейиш өзү эне деген сөз. Аялды буюм катары көрөбүз дейт да. Сен анда энең буюмбу, сен буюмдан жаралсаң, анда сен буюмсуң да, бир тупойсуң да. Эне алам. Эне ал, ай. Айым деп атпайбы? Жуп айым деп жетелеп жүрөт го, менин жубум, айым. Баланча айым деп сүйлөйт го. Анысы кандай? Айым. Ай ал дейт. Ал ай деп атат. Айга салыштырып атат. Караңгы бир керемети бар деп атат. Кудай караңгы го. Мына урматтуу улуу журтум, энелер, жеңелер, сиздер жоопкерсиздер. Сиз кейип-кепчип ылдыйласаңыз, үй бүлөңүз ооруга кабылат. Сиз дух берип койбой ошо эркекке. Же эркек деле аялына бир дух берип койбой, баласына бир дух берип койбой, кошо кейип атса кош бетер духун түшүрүп, ырак ошондон пайда болуп атат. Эмоциядан пайда болот бардык нерсе. Кысылуудан, кыжаалатчылыктан. Анан биз айлабыз. Алла берчи. Сен Алласың, сен ал ай болуп атпайсыңбы? Айым болуп атпайсыңбы? Ай ал болуп атпайсыңбы? Сенсиң, ал аксың сен. Аксың сен, эне аксың. Эне нурдан жаратып атасың. Мына, жанагы жоокерди деле айттым го. Хан, би, мейли могу падыша. Жылаңа жөнөтпөйт да. Бар жеңесиң ушун, менден анан тилек кыла койсоң бере коем дебейт да. Адамга бар нерсени берген. Жыланды чак болот деп ким ойлойт? Чаккан жылан бар, чакпаган жылан бар деп коет го. Анысы кандай могу тил менен чакпа. Тетирсинче көбөйт, көбүрт. Могу умду иштет. Бүт ушу психологияңа жараша. Психология деген аң сезим. Азыр кара күчтүн заманы эмес. Азыр касиеттин. Касиет деген ошол кара куш мээң иштесе касиет бар. Кара куш мээни ишке салыш керек. Кара куш мээ Кудайдын ордун аткарат дейт. Мына, Кудайдан күткөндү аял, акылдуу адам, акылдуу ер жаратып коюп атат. Мына. Же тетир жакка карайлы. Тухун түшүр. Эрегиш. Өзүң пассың. Жыйынтыгым не болду? Үй бүлөдө ажырам болду. Уул кыз жолдон чыгып кетти. Не болду жыйынтыгында? Аны Алла жасаган жок да, аны ошо ата эне жасады. Бизди ушундай дайындап туруп жөнөткөн. Былтыр бир радио угуп атсам, Чубак ажыга радиодон бирөө суроо берип атат. Кыз бала. Саламатсызбы?
деп бир суроо берейин деди окшойт. Ассаламу алейкум дечи деди. Эми кыз бала антип айтып көрбөсө, анан айта албаса, ассаламу алейкум де дейт. Ана айла жок ассаламу алейкум. Эмне ассаламу алейкум дебесең, эмне учурашпай коебу Кудай? Кыргызда сөз бар, жакшысызбы деп ийилип коет. Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы барыңыздар. Каякта эле бир балаан сөздү. Кыздар деле ассаламу алейкум ва рахматулла фалан деп бир балаан сөздөрдү айтып. Тилиңди сыйла. Дилиңди сыйла, өзүңдү сыйла. Мына тилиң менен сен жаратып коюп атпайсыңбы? Айткыла мына о. Карышкыр. Кудайдан сурайбы мага бир курсагым ачты деп. Же Кудай берет деп жатып алабы? Изденет го. Бала чакасын багат го. Коргонот го. Бардык нерсени берген. Ат буту менен тепсе, бул тиши менен тиштейт. Ар нерсе берген. Сактанганга, жашаганга. Мына урматтуу журтум. Көрдүңүзбү, адам жаратуучу. Адам жаратуучу десе коркуп атпайбы? Мына жаратып атат. Ал кечте адам жарат.